Табы Пашым Зайналиев Бишкектин Көкчар Кичи районунан ижарага там алып, ооруканага айланткан. 33 орунду ооруканада 14 кызматкер иштейт. Бул борборго көбүнчө айласы кетип, акыркы стадияга келген онкологиялык оорулуулар кайрылат. Сүйлөшө келгенде мамлекеттик ооруканадан дартына дава таба албай табыпка келгенин билдиришти. Онкологиялык больницадан эрте менен көрчүбүз, көрсөк. Бүттан менен көрбөйбүз деле. Бир акот кылба жача басып кетет. Улучка баратасың ары деп коет. Все, улучка барабыз. Бир маалда төрттө. Кайра келчүбүз. Бүттү врачты көргөн жокпуз. Бул жерде врач кашыбызда. Интернеттен карайт экенсиң, изденет экенсиң. Уже жашоого умтулгандан кийин изденет экенсиң. Изденип отуруп таап бул кишиге келдим. Апам ооруганына 3 жыл болуп калды. Онкологиялык рак шейки матки деген диагноз менен 3 жыл жаттык. Онкологияда 12 жолу химия алдык. Бул кишинин билими бар экен. Бул киши университетте даже сабак берип жүргөн киши экен. 17 жылдан бери ошо рактын дабасынын библиотекада ошо рактын дабасын табам деп ошо 17 жыл библиотекадан чыкпай жашап калган. Келгендейин уктук да ушул жерде эжелери болот экен, набаткан деген. Жайында табып Башым Зайналиев аялдын көкүрөк безин кесип салып, натыйжада ал аял өлүп калган. Маркумдун кызы дарылоо жүргүзгөн адамды айыптап чыккандан кийин милиция кылмыш ишин козгогон. Бүгүн тергөө амалдары жүргүзүлдү. Менчик борбор ачкан Зайналиев медициналык билими жоктугун мойнуна алып, өзү иштеп чыккан ыкма менен дарылай турганын айтты. Чындыгында менин медициналык билимим жок. Мен врач эмесмин да. 30 жылдан ашык илимий изилдөө ишинин результатында биз дарылай турган процедураны, лечебный процессти иштеп чыкканбыз. Биз 1, 2, 3 дары ойлоп таап алып, анан бизди рак мына менен дарылап атабыз деп чыкканбыз, жерибиз жок. Дарылай турган жолдун ыкмасын иштеп чыктык. Ошонун негизинде дарылайбыз. Эми ыкмабыз баардыгы пайдалан ыкма жүргүзүшкө ашырууда пайдалана турган нерсе. Сен баары натуралдуу средстволор. Бир да такси ичиндесинен пайдаланбайбыз лечение үчүн. Ал эми атайын тез жардам унаалары менен келген дарыгерлер бейтаптарды ооруканага алып кете албай койду. Менчик борбордо жаткан 16 бейтаптын баардыгы тең 103 унаасына түшкөндөн баш тартты. Эмнеге баш тартпайбыз? Баш тартканга аргасызбыз да. Биз дегенче биз деген азыр онкологияга барганда мага мисалы үчүн эмне жардам бере алат? Эчтеке жардам бере албайт. Же луч бере албаса, же операция кыла алышпаса, анан эмне кылат? Меничи мисалы үчүн эмне кылат? Химия дейт, химияны кайсы акчама алам мен? Кайсы акчама химия сатып алам мен? Химиянын дарыларын кайсы акчама сатып алам? Ишенсеңиз чоңуз, сиз бересизби? Же сиз бересизби? Ким берет мага акчанычы? Сиз да бербейсиз азыр. Бир сом сурайынчы, бербейсиз. Мага ким берет химияга акчаны? Табыпты тергөөчүлөр сурак алды. Андан тышкары клиникадан дары дармектерди жыйнап кетти. Чөп дарылар менен эритмелерди эч кандай жазуу же белги болгон эмес. Эмне дары менен дарылап атат, аларды маркировкасы да жок экен. Биз деген милиция менен сүйлөштүк. Булар опись кылып, опечатать этип, дары дармектердин баарын чогултуп, өзлөрүнүн средствонун мероприятиясын өткөзөт, анан андан ары муну изилдешет, экспертиза кылышат да, действительно кандай дары менен бул ушундай лечение болгон. Саламаттыкты сактоо министрлиги болсо табып эмчи домчуларды көзөмөлгө ала албай турганын айткан. Ошондой эле элдик медицина өкүлдөрүнө лицензия бериле электигин билдирди. Есть такое понятие, как народная медицина. Элдик медицина деген түшүнүк бар. Алардын бирөө дагы атайын медициналык билим алган эмес. Бизге эч кандай билимин тастыктай турган документ алып келген жок. Ошондуктан бүгүнкү күнгө чейин бир дагы табып эмчи домчу элдик медицина өкүлдөрү лицензия алган эмес. Өлкөдө мыйзамдуу кагаз албай туруп, билген ыкмасы боюнча бейтаптарды дарылап жүргөн адамдар көп кездешет. Бирок алардын эми түшүп, жыйынтык чыгып жатабы же кайра артка кеттиби белгисиз. Улан Бектеканбаев, Тимур Сүтүгалиев, Коомдук 1 канал.